президентке даярдаган кайрылуубузду киргизип коелук, анан бир дагы адам ушу бүгүнкү жыйналышка келип алып камалып кетпесин деген ой болду. Анткени себеби эми биз ушунчалык эркиндиктин кандай бир деңгээлине жетип алгандан кийин артка кетүүнү дагы каалабайбыз. Биз мындан кийин митингдерге тыюу салбашын каалайбыз. Но бирок ошол митингдин аркасынан тыюу салып алып камалып кеткенди да каалабаган адам катары бияка келип бүгүн ушу иш-чарабызды өткөзүп, президентке кайрылуубузду таштайлык деп атабыз. 4 негизги пункттарды айта кетейин. Биз айтып атабыз, мына коррупция менен күрөшүү боло турган болсо, ал чыныгы системдүү күрөшүү болуш керек. Мисалы тигини кама же буну кама деген маселе эмес. Биз айтып атабыз, жанагы коррупцияга АКСти, коррупция менен күрөшө турган органды УКМКдан чыгарып кеткен депчи. Анткени себеби коррупцияны ачык айкындуулук менен жеңебиз, а тиги жабык органга берип койгондо ошон үчүн күрөш болбой атат. Экинчиси, жана 2016-жылы конституцияга өзгөртүү киргизүүнүн аркасы менен тергөөнү да берип койгон. Ал бийлик ортосундагы тең салмактуулукту бузуп салган да. Ошон үчүн биз айтып атабыз, тергөөнү дагы УКМКдан чыгарып кеткиле дагы тергөө комитетин түзгүлө. Ошондо улуттук коопсуздук кызматы баягы разведка, маалыматтар менен иштеп, мамлекетке эмне коркунучтар бар деп эле ушундай разведка, контрразведка менен иштеш керек да, чалгындоо деп коет. Анан үчүнчүсү, азыркы деген аябай чуулган чоң коррупциялык иштерди ачык айкын өткөзсө деп атабыз да. Анткени себеби сотко барат, же журналисттерге жазганга, эмеге, видеого тартканга мүмкүнчүлүк бербегенге байланыштуу баягы коюлуп аткан айыптардын аркасында жөөлүү себептери барбы же жөөлүү себеп жокпу эч ким биле албай калып атат. Ошон үчүн бул саясий күрөш деп эле калып калып атат. Ошол жерде кандай бир себептери жакшы болсо элге көрсөткүлө, кандай эмненин негизинде буну коррупционер деп таап атасыңар деп. Анан акыркысы биз президентти айтып атабыз, жарандык активисттер менен, аксакалдар менен, бизнестин өкүлдөрү менен жолугушууну кайра баштагын депчи. Анткени себеби ошол кайрылууну илип койгондо УКМКнын кызматкеринин аркасы менен менин мүлкүмдү тартып кетти, менин эмемди, бизнесимди тартып алып атат деп мына баягы Акнеттин негиздөөчүлөрү уже камалды. Негизи эле ошо коррупцияга күрөшкөн адамдардын мындай камаган укугу болбош керек да. Ошону биз жаздык, биз ишенебиз. Ошо күзгө күтпөй эле азыртадан эле президентибиз ошондой кадамга барып, биз жанагы системдүү реформаларды жасап туруп, туура багытка түшөбүз дегенге ишенич бар да. Ошол журналисттин иликтөөсү бизге түрткү берди ушул митингге барабыз деген. Анткени себеби президент өзү кайрылуу кылган. Ошол адамдын мүлкүнүн баарын таап чыккыла депчи. Анан жарым жылдан бери ошо финполиция ошону таап алып алса, анда азаттыктын журналисттериндей дарамети жокпу деген маселе туулат да. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе, дүйнөлүк практикада коррупция менен күрөшө турган орган кудум эле могу азаттыктын журналисттериндей болуп иштеш керек да. Алар баягы президент айтпады эле жылдын башында региондорду өнүктүрүү жана санариптешүү деп. Санариптешүү деген бул эмне? Бул ачык маалымат. Сайттарда илинип турган. Ошондо ар бир мамлекеттик органда маалыматтар так илинип турса, журналисттер бүт маалыматтарды алып, ой жүгүртүп, каяктан эмне келип атат, акчалар каяка жугулуп атат деп, анан сонун иликтөөлөрдүн негизинде мындай туура эмес иштер болсо ачыкка чыгып, анан коррупция ылдый болот да. Анткени себеби мен эле кызматкер болсом, менин жасаган ишим бар тиякта илинип турса, мен кантип коррупцияга барам? Ошон үчүн биз бүгүн айтып атабыз, АКСти чыгарса, АКС мындай граждандык талдоо жасаган, силердин журналисттей болгон иликтөгөнгө мүмкүнчүлүгү бар кишилер ошол жерге келсе, ошол чыныгы күрөш болот да. Ошондо коррупция төмөндөй баштайт. Ошон үчүн баягы иликтөө чыккандан кийин парламентте дагы, анан расмий органдарда мындай унчукпай бул кадыресе көрүнүштүү болгон мамиле кылып койгондон кийин биз анда мындан ары, мындан чоң эмне болуш керек Кыргызстанда, мындай биздин бийлик толкуп койгон үчүн, толкуш үчүн деген маселе болду да. Ошон үчүн биз өзүбүздүн дагы биз буга макул эмеспиз. Бул жагдай бизге жакпайт. Биз деген ушунча акча Кыргызстандан чыгып кетип, зыян тийип атканда биз каршыбыз деген нерсени көрсөтүп коелук дегенбиз. Демек бул митингде аргасыз иш болуп атпайбы? Ооба, биз дагы бул биздин аргасыз эмес. Мен ойлойм, ар бир нерсе болуп аткан нерсе бул өз учурунда болуп атат. Мисалы 1 жыл мурун биз президент менен кезиккенде ошо УКМК жөнүндө айтканбыз, ал кезде абал мындай болгон эмес. А бүгүнкү күндө ушу жабык органдын жетекчиси өзү бир компанияны лоббировать эткени, жанагы паспортный чыр-чатактан билинип калганы, бул дагы уже келип баягы тоо чокусуна жеттик да. Жабык орган эч нерсеге ачык болбосо, ал өзү коррупцияга малынат дегенди уже өзү жараткан, өзү көрсөтүп койду. Эми бийликтин, президенттин саясий эрки болуш керек. Келгиле,
ушуну алмаштырабыз деп. А биз айтып атабыз, алмаштыргандын жолу оңой. АКС чыгарып кой, тергөөнү алып кой, УКМК өзүнүн ишин жасасын, чалгындоо, контр чалгындоо, атигилер менен анан бүт баары ачык жана санариптешүү деген бул аябай чоң сонун саясатта ачык маалыматтар илинип турса, баары ачык болсо коррупция азаят. Ошон үчүн биз президентке айтып атабыз, келгиле баягы бир терек столго отуруп бизнес сообществону чакыргыла жарандык активисттерди, региондун лидерлерин чакыргыла. Могу жерде митингдер өтүп турсун, ошолордон тескери ошо митингке ким келиптир? Баткенден келген турбу? Ноокаттан келген турбу? Ал жерде кандай болуп атат деп бул бийликке сонун жол көрсөтүп турган нерсе болуш керек да. Митингке тыюу таптакыр салынбаш керек. Эми бүгүнкү күндө деген эмелер чыгып атышат, баягы тыюу салганга каршы болгондор чыкты да. Бүгүнчү анткени себеби биз айттык да, тыюу салынды, келбегиле, камаласыңар десек, ушул тыюу салынганга биз каршыбыз. Анткени конституция эмнеге бизге берилген? Биз деген көйгөйүбүздү анда кайсы жол менен айтышыбыз керек дегендер чыкты. Биз ошону көрсөтүп коебуз. Анан экинчиден президентке болгон кайрылуубузду дагы берип коелук дедик. Анткени себеби балким президентке жеткирбей атат. Мына силер көрсөтсөңөр, ал деген теyrek столго отурганга даяр болсо, биз деле өзүбүздүн мамлекетибиз үчүн жакшы нерселерди айтып, мындай кол кабыш кылганга да деле даярбыз. Анткени өнүгүүгө азыр түшпөсөк, анда качан түшөбүз деген маселе бар да. Ошон үчүн күтүүбүз, реформа башталат, системдүү башталат. Тил камалсын, бул камалсын деген, бул деген баягы коррупция болгондон кийинки иш да. А биз эмне Кыргызстандын жарымынын баарын камап салып отурушубуз керекпи? Ошон үчүн алдыга иштешибиз керек. Коррупция менен күрөшө турган орган туура багытта жабык болбош керек дегенди айтып келатабыз да. Ошого эгер президент бара турган болсо, анда биздин ушунча канча кишилердин жасаган аракеттери анда текке кетпей, журналисттердин жасаган аракеттери текке кетпей, туура багытка түштүк деп айтсак болот да. Митинг сөзсүз түрдө болот. Ушу азыркы күндө жанагы бизнестерди тартып алуу, мындай жашыруун информациялар келип атат. Жана камоо деле бул психологиялык басымда. Кээ бир кишилер камалганга даяр эмес. Ошон үчүн өзүнүн бизнесин да башка жака жылдырып койгонго даяр. Ошолор баягы күчөп отуруп, бир күнү чоң жарылууга алып келет. А чоң жарылуу жакшылыкка деле алып келбейт да. Ошон үчүн келгиле күнүнкүсүн күндө кайсы органда туура эмес нерсе болуп атса, ошону мындай фундаменталдуу оңдоп, башка мамлекеттер мындай сүйүнө турган, суктана тургандай болгон реформаны жасап алалык дегенге багыт алалык да. Уважаемые журналисты, можно я вам отвечу Толмачев Александр? Да, петиция. Общественное объединение «Ничего». Я вам объясню, этот человек вещает, это иностранный агент. То, что у нас коррупция повсеместно везде, я согласен. Ну, вы бы говорили, я... Вообще я птицу создала, иностранный агент. 600 человек подписали. Несмотря на то, что это все-таки касается... Ее спонсирует кто? Соросы, Моросы, Юсаиды. Для чего? То есть она пользуется, смотрите, секунду, можно? Пользуясь тем, что у людей горе, несчастье, да? Она выступает сама, дает посыл, и потом этих людей выводят на арену. То есть это грубо, как пушечное мясо, некрасиво. Как грубо? Как пушечное. Толмачев Александр. Общественное объединение антитеррора. А можете спросить, почему? То есть вещает иностранный агент, он на каждый месяц получает зарплату. С Юсаидов, Соросов, оттуда, отовсюду. Ладно, в этом вот. Ладно, вот. Все правильно говорят. Я с вами согласен. У нас есть коррупция. Я ее... Нам нужен. Введение в ЖК закона об иностранных агентах. Понимаете? Пусть они вещают, им от этого плохо не будет. Просто они когда будут вещать, внизу будет написано крупным шрифтом иностранный агент. Все. Каякта биз эмне деген жашоодо жашап калдык билбейм. Эмне деген заманда жашап калдык. Чындыкты айтсаң угроза болуп атат, өлтүрүп кетем болуп атат. Чындыгыңды айта албайсың. Жөндөн жөн каматам деп атат, жоготом деп атат. Мына президентке үнүм жетсе дагы тебеленип отурат. Айлантасынын баары басып отурат. Жалаң ушак менен сүйлөшөт экен, момдай нормальный момдай документтер менен эч ким иштеген жок, оригинал документтер менен эч ким иштеген жок. Бүт подделка ушактар менен сүйлөп, ушактар менен иштеп атышат. Можно я притчу одну скажу, а? Билбейм, мен азыр кандай кылам. Мен токтогон акыяткан Сокур район Лапаровкадан келдим. Мен өзүмдүн үлүш жеримди
бир жолу ала турган болсом 5-6 жолу менин укугумду тебелеп күйөөмдүн атынан өзүмдүн атымдан жерлердин баары беспредел сатылып атат. Ак Ордо 2, Ак Ордо 3, Алтын Ордо конуштары бардыгы 1240 гектар жер. Мына жакында эле Коопсуздук комитетинен президенттин көзөмөлү менен барып комиссия текшерген, бардыгы эч кандай көзөмөлү жок сатылган. Жердин баары действительно экен сатылгандары. Карапайым элдин ыйлаганы чындык экен деп мен президент менен жолугушуп, ошого ыйлап туруп айтканымды көрсөтүп туруп, чагылыштырып айткан болчу. Бирок 5 ай болду, басылып жатат. Баягы кылган уурулар, кылмышкерлер кайра мага кол салып атат. Сен колуңдан эмне келди? Кана кайсы келди? Каматып коебуз сени, өлтүрөбүз, жоготобуз деген угрозалар болуп атат. Эми биз каяка барышыбыз керек? Бул кайсы заманда жашайбыз? Каяка барышыбыз керек? Эмне айла кылышыбыз керек? Бул кандай, эмне деген заманда жашап калдык? Биз азыр балдарыбызды кайсы жолго тарбиялашыбыз керек? Жегенге, ичкенге, жуткангабы? Кайсыга? Кайсы чындыкка тарбиялайбыз? Кантип тарбиялайбыз? Эмне деген шумдук болду? Эмне деген шумдук заман болду? Эмне деген заманда жашап калдык? Биз качан чындыкка жетебиз? Биздин балдарыбыз качан мындай бир жакшынакай жашоого жашайт? Мага азыр жашоонун да кереги жок. Ушунчалык мени укугумду тебелеп кылбаганды кылгандар үчүн мен жарылышым керек. Жарылам мен ушул жерге келип. Баары бир адамдын башында бир өлүм бар. Мен бир трагедия болмоюнча бул чындыкка келбейт экен. Эч бир чындык чыкпай атат. Чыкпай атат эч. Кордукту кылганды кылып атат. Айлык бүтүнөн токмоктотуп бир ай алды азыр. Биринчи курпатай инвалид ооруп атат, турбай калды. Мына мындай беспределдин баарысын айткан менен эч балекет жок. Бардык органдар басып жатат, бардык органдар. Анткени бүт эле акча менен эле жүрүп калып турган эмне? Эл менен, карапайым эл менен кимдин иши бар? Ким иштейт карапайым эл менен? Ким иштейт? Кандай айлык алабыз? Кандай жолго барабыз? Билбейм мен ушул. Бүгүнкү ушундай эмеге чогулуп келип калганыма ушунчалык мен ыраазымын. Рахмат. Ушу менин эмемди түз урматтуу Сооронбай Шариповичке жеткизсеңиздер жакшы болот эле. Мен мурдада жеткен үнүм, ыйлагам, мен аны бүт каналдардан көрсөткөн. Бирок мына 5 айдан бери басылып эле жатат азыр. Мен азыркы акыркы способ мен ошо жарылууга барам. Мен ошондо гана болдум. Мен итак башымда бир өлүм бар. Итак андан көрө жөн өлбөшүм керек мен. Жөн өлбөшүм керек.